«Пусть в вашем доме всегда будет многолюдно, а казан полон». Так обычно говорят кыргызы, когда дают бата. Естественно, доброе слово исходит прямо от Аллаха. В этом слове хранится любовь к человеку. Слова, выраженные намерения сердца человека. В народе благословению придают особо важное значение и верят в его силу и благодать. Кыргызы всегда просили благословения у аксакалов, говоря: «Кто получит благословение, у того исполнятся все желания». Эта традиция и сейчас не теряет актуальности. Когда мы встретились с женщинами Алато Аимдары из Алайской долины, они благословили кыргызский и турецкий народ, чтобы в эти дни не было больше потерь от коронавируса. Больше всего их беспокоит сегодняшняя ситуация. Елдеріміз қайсы жерде жашавасын, мұсылман елдері барды бір туған. Тілегіз бір, ойыз бір, тынштықты қалашады. Енелерін тілегі дағы тынштық. Жалпелі Алай айындарын жетексі бізе де сатып алды ба. Алай айындарының атынан ұлы бір туған түрк еліне жалынды ұсық салам. Біздің қаларыңыз енелердің тілегі әрдайым жақшы нәрседен болады, жақшы үміттен болады. Енелердің тілегі жерімізде әрдайым тыныштық болсын. Құрметті түрік елінің ұлы елі, біз сіздерге Алай айымдар атынан шын жүректен саламымызды айтамыз. Жана сіздерге тыныштық, аманшылық, денсаулық қалаймыз. Дүйнөдө ошондой эле түрк элинде, кыргыз элинде дайыма тынчтык болсун, аманчылык болсун, элдин баардыгы ойноп күлүп тынч аман жүрө беришини жалпы Алай айымдарынын атынан тилектешмин. Алай айымдары дайыма дүйнөдө тынчтыкты каалайт, дүйнөдө аманчылыкты каалайт, дайыма ушу тынчтык болуп ушундай жаркыраган жакшы заманда жүрө берели деп тилек айтамын. Саламатсыздарбы, урматтуу түрк бир туугандар. Биз Алай айымдарынын атынан сиздерге жалындуу ысык салам айтабыз. Ошондой эле заманыбыз тынч болсун, бардык жерде тынчтык болсун, бардык жерде заманыбыз тынч болсун. Бир тууган түрк туугандарга жалындуу ысык салам айтабыз. Улуу урматтуу түрк туугандар, түрк энелери, жалпы эле кыргыз элинин кыргыз энелеринин атынан сиздерге ысык саламыбызды жолдойбуз. Биздин тилибиз бир, биздин маданиятыбыз бир, биздин динибиз бир, жалпы эле биздин тилегибиз да бир. Ушу кыргыз менен түрктөрдүн ортосундагы достугубуз улана берсин. Жалпы эле түрк президенти Эрдоганга, жалпы эле кыргыз элинин атынан жалындуу ысык салам. Түрк элдерине тынчтыкты, амандыкты каалайбыз. Түрк элдерине согуш болбосун, түрк эли оорубасын. Бүткүл дүйнөсүнүн элдери достукта болсун, маданият кызматташтыгы зорлана берсин. Алатоо айымдарынын атынан, Алай айымдарынын атынан, кыргыз энелеринин атынан, баатыр энелеринин атынан, жалпы эле ушул тынчтыкты каалаган баардык энелеринин атынан сиздерге ушу ден соолук ишиңиздерге ийгилик, дайыма достугуңуз зорлана берсин каалайм. Сирияда согуш болбосун, бүткүл дүйнөсүндө согуш болбосун. Энелердин тилеги тынчтыкты каалайт, тынчтыкты каалайт, достукту каалайт, балдарынын аман эсен чоңоюшун каалайт. Энелердин тилеги дүйнөдөгү балдарды, кыздарды өнүгүшүн, көбөйүшүн каалайт энелер.